Ну, ал жаңылык эмес ал. Жаңылык эмес бул. Петербургтан издеп келе турган нерсе эмес. Жок. Бизде мындай болуп атат да, эң жаман жери. Чиновник барат чет өлкөгө. Ой, укмуш экен, тиякта мынтип кетиптир, мынтип кетиптир деп келебиз, бирок эчтеке жок. Бияка алып келип жасай турган эчтеке жок. Данияр Тургазиевич, бул жерге сиз жетекчи болуп келсеңиз дагы, азыр мыналарды кыймылдата албайсыз. Кыймылдаттырабыз. Ким келсе кыла албайт деген сөз ал эң туура эмес сөз. Жок. Тоого миллион доллар эме салсак, акча салсак, бул бир жылдын ичинде кайра миллион долларды актап бере турган жай да, долбоор. Бул ушундай жер, мүмкүнчүлүгү бар. Акча канча салса, ошончону чыгарып берет. Биз ошону кылбай атабыз да. Кылынбай келген, эми жасала баштады, эми жасала баштады. Эми мына Ал себеби мына мен элементарный тиги айласын тозгон эмелерде ушуга бүгүнкү күнгө чейин каражат бөлүнө элек да. Ал айлана эмнени өзгөртүп атасыңар? Качан өзгөрдү бул? Эмне бул? Мына Токтогул Сатылгановго силердин болгон мамилеңер. Мына мен башканы тим эле коеюн, мынакей, башканы айтпай эле коеюн. Бабур жөнүндө эчтеке сөз жок. Мына. Менен бар, алмаштырып аткан сүрөттөр менен бар. Кантип жаңыртасыңар эми алардын үстүндө? Мына мен, мына менин колумдагы чаң азыркыга чейин кетпейт. Мына кагаздын үстүндөгү чаң. Ушунун эмне проблемасы бар? Мисалы, келип бир жумада бир жолу тазалап, сүртүп, чаңын сүртүп, мисалы, жок деген башкасына мейли, эме жок экен, мүмкүнчүлүк жетпейт экен. Сүртүп, тазалап, оңдоп койгондун эмне эмеси бар, проблемасы бар? Турган экспонаттар эмне ошончолук эме? Мына биздин Токтогул Сатылганов, мына биздин Токтогул Сатылгановго болгон мамилебиз. Эмнени өзгөртүп атасыңар? Качан өзгөрдү бул? Эмне бул? Ким Токтогул Сатылганов деген? Ким болгон? Базарчыбы, базаркомбу, депутатпы же министрби? Ким болгон бул киши? Бул эми азыр кичине сууктуу неме болуп калып. Суукту шылтабагылачы, кичине эмес да, бул күндө эле суук болуп атат да, Гүлзатка, күндө эле суук да бул, туурабы? Эмне үчүн ушундай суугу жөнүндө айтпайсыңар? Эгер чыгып айтпайсыңарбы жетекчилериңер? Айтып эле атабыз. Качан? Отопление азыр иштебей атканда эле айтып аттык. Эмне жетпейт жетекчилериңерден, эмнеге жетпейт? Айтып эле Мына атканбыз. Токтогул Сатылгановго силердин болгон мамилеңер. Мына мен башканы тим эле коеюн, мынакей, башканы айтпай эле коеюн. Бабур жөнүндө эчтеке сөз жок. Мына ушуга дагы ЮНЕСКО уруксат бербейби тазалаганга? Бул тарых да биздин. Мынакей, силердин Токтогул Сатылгановдун үстүнө муну сонун кылып жаап коюпсуңар мындай терезелер. Мына силердин болгон мамилеңер Кыргызстан. Өзбекстанга бардым, анан Россияга эки жолу барып келдим, бир министр менен, бир жанагы эмеге. Музейлер боюнча, музейлерди өнүктүрүү боюнча нерселерге. Ошол жерден Барып бүт көрүп БМ келдиңиз. Групп, башка деген бүт жанакы турникеттердин идеяларын ошол жерден алып келдим. Барып көрдүңүз. Көрүп, ошолорду оңдойлу деп, жанакы стоящий, жанакы говорящий эмелерди, сүйлөй турган, ошолордун баардыгын. Россияныкы кымбат экен. Мисалы үчүн, азыр Өзбекстандыкын алып алсак, азыр өзүбүздүн балдар чыгып атат бул жерден. Мен Ишенкалидан Шахсепска выставканы жылдырып алып келип, бул жерден алсам, азыр местный Оштон балдар чыгып атышат. Биз ушуну биз жасайбыз деп, азыр Бабурдун эмесин жасап бергиле деп, пробный аларга тапшырма бердим. Şimdi мага мына Ташкул Керексизов деген агабыз бар, жакшы билесиз. Ошол киши көлдө жасаганына канча жыл болду? 15 жыл болду. Жанагы көлдө турганына. Ошол киши алып барып 15 жыл мурун койгон. Манасты айттырып, башканы айттырып, таштардын ичине колонкаларды коюп, баягы гипстен жасатып туруп чыгарган. 15 жыл болду. Биз Санкт Петербургтан издеп эмне кылабыз? Мана тушул турган Манас Ордодо, Таласта сиз жылына барып көрүп атасыз, алар менен мамилеңиз бар, башка бар. Таласта, Манас Ордодо турганына 5 жыл болду. Биз Питерден издеп жүрөбүз. Манас Ордо былтыр койду. Ал жаңылык эмес ал. Жок, былтыр, ал жаңылык эмес. Жаңылык Мен эмес. Үңкүргө дагы койдурдум. Азыр Бабурга дагы койдурдум. Ичиндегини көрдүк. Ооба. Ну, ал жаңылык эмес ал. Жаңылык Аны эмес бул. Петербургтан издеп келе турган нерсе эмес. Жок, Ошол чет өлкөгө ар бир берки интерактивный, жанакы кыймылдаган движенияны жасай албайт да. Ал аудио жаңылык эмес бул. Ал Аудио жаңылык электрондоштуруу эмес. башка. Мына Ал мисалы жанакы мен берки БМ группта бир жанакы Петр Бирден сүйлөткөн 1,5 мүнөттүк эмеси бар экен. Мындай карасаң, Ошого каяка бассаң, ошого карап туруп сүйлөп берет экен. Жерде азыр музыка жок эч кандай. Эчтеке жок. Анан? Бул жерден анан мындай болуп, ага, мисалы, мен мына чет өлкөгө Ошонун барам да. Ошонун өзү 1,5 миллион доллар турат экен. Түшүндүм. Мына мамлекеттен мен чет өлкөгө барып атам, мамлекеттин бюджетинен кеттим, туурабы? Музейден, ошол министерствонун бюджетинен алып барып келдим. Бизде мындай болуп атат да, эң жаман жери, чиновник барат чет өлкөгө, ой, укмуш экен, тиякта мынтип кетиптир, мынтип кетиптир деп келебиз, бирок эчтеке жок. Бияка алып келип жасай турган эчтеке жок, эч нерсе алып келбей жатабыз да. Маселе ушунда да. Жетекчи Аргумент катары кандай? баргандан кийин алып келбей жатат да биякачы. Жөн эле барып эле турист катары көрөт, кайра келет. Сиз ошол жерге барып келгенден кийин Жок, мен турист катары эмес, ошолордун баардыгын алып келип, бул жерге болуш керек. ошону киргизип атабыз да. Ошол келип атат да. Киргени канакей? Бир нерсе көрсөтүңүзчү, мен ушул жерге, муну, Данияр, мен ушул жерге жетекчи болуп келдим эле, мен ушундай Данияр Турагазиевич, бул жерге сиз жетекчи болуп келсеңиз дагы, азыр мыналарды кыймылдата албайсыз. Ушундай маселе. Себеби бул концепция менен бекитилген нерсе. Концепция менен бекитилген нерсе. Биз азыр концепция толук өзгөрүп, академиядан, министерстводон баардык баш агын өзгөргөндөн кийин, анан баардыгыбыз чогулуп, ошол жерде бул жерин мындай кылабыз, бул жерин мындай кылабыз деп туруп, кайра башынан түзүп чыгышат. Кыймылдаттырабыз, агай. Кыймылдатышыбыз керек. Кыймылдаттырабыз. Ким келсе кыла албайт деген сөз ал эң туура эмес сөз. Жок, азыр, жок, азыр муну өзгөртө албайбыз. Мен биринчи келсем ушул жерден, мен моногунун отоплениясына коңгуроо какмакмын биринчи эле жылы. Жок, биринчи эле отоплениясы ошо эмне себептен иштебей калды, каерден бузулду, кайсы насос, мен изилдеп чыкмакмын. Жок. Анан коңгуроо кагып көтөрмөкмүн маселеничи. Изилдеп чыгып, бул жер ызы чуу болгон, талай скандалы бар. Менден мурдай мурункусунан мурунку жетекчисин ошо кыркып кетти, башка кылып кетти деген баардык нерсеси. А биз ошонун нерсесин баардыгын чуручу кылбай алып келип, жанакы бул жерге акча бөлүнөт дегенден кийин биз ошонун нерсесине киргиздик да, ушунучу толук бул жерде ремонт кылгангачы. Сулайман, мен ушул жерге баягы мурда Ошко биз келип эле, кетип эле жүргөнүбүз болбосо, мындай жүргөн эмеспиз да. Мен келип көргөндөн кийин көзүм жетип атат, Сулайман тоого миллион доллар эме салсак, акча салсак, бул бир жылдын ичинде кайра миллион долларды актап бере турган жай да, долбоор. Бул ушундай жер, мүмкүнчүлүгү бар. Акча канча салса, ошончону чыгарып берет. Биз ошону кылбай атабыз да. Кылынбай келген, эми жасала баштады, эми жасала баштады. Себеби мына мен элементарный тиги айланасын тозгон эмелерде ошого бүгүнкү күнгө каражат бөлүнө элек да. Ал айлана Эмесин текшертейин деп биздин өзүбүздүн инициатива. Инициатива кайра наказание кылып кетип атат да. Жок, эмеси негизи кызматкерлердин келген кеткенин каттаган журнал болуп атпайбы, бул туурабы? Жок, бул ковидке гана. Жок, почти бул жерде мисалы каттады деген жумуш болуп атат. Ооба, ошон үчүн мен ошон үчүн инициатива кылып, өзүм баш болуп кол коем. Жумушка келди болуп атат да. Бул жерден өзүм давление эмеми өлчөп. Бул кишиге ким уруксат берген муну алып ушул жерге? Жок, аны биз өзүбүз, мен алып эле текшерем. Келем, бүтүп, мына өзүм текшерем. Мына 36,2 меники. Жазып коем, кетем. Бул антисептик. Азыр башка организациялар барбы, жокпу, билбейм. Мындай. Бул жерде мындай да, организация болгондо основной эл менен иштеген жер сиздер да. Күнүнө канча киши келип атат, канча киши менен общаться, мындай бири бириңиздер менен мамиле кыласыздар, жанында жүрөсүздөр, сүйлөйсүздөр. Бул эң негизги керектүү эме, мамлекеттик деңгээлдеги бул эң негизги керектүү маселе. Ошо талапты аткарып кылып атабыз. А мына жерден чарба бөлүмүндө мына бүгүнкү айтып аткан мен кое элекмин азыр. Мына кечеги мен келгеним коюп, градусум мына температура эмемки. Бул чарба бөлүмү ушул жерде чуркап жүрөт. Азыр жагы бирөө жакын эмелерден ана жерге келди эле. Колун коюп алып, Азыр кирип алып, немелерди. Каалаган жагын чуркай берсин, колун коюп.